Assalamu alaikum, урматтуу мусулмандар, урматтуу көрөрмандар, угармандар. Марвада, Найскатта, Куттуу Орозо 2024 эфирде силердин кызматыңыздарда, түз эфирде Темирлан Ахматов. Кудай таала орозоңуздарды кабыл кылсын. Орозо кармагандар үчүн эки чоң сүйүнүч бар дейт. Кудайым ошол сүйүнүчтү баардыгыбызга, баарыңыздарга Кудайым насип кылсын. Бүгүн силер менен ошол бизге бөлүнгөн убакытта Кудай берсе ошол убактыбыз берекелүү болсун. Бишкек шаарындагы Тоголок Молдо атындагы номер 71-чи мектеп-интернатынын мүдүрү Абдыкадыров Эркинбек Калгыч агайыбыз келген. Асылбек агай, кош келдиңиз. Саламатсыздарбы, кош болдук. Орозоңуз кабыл болсун. Рахмат, береке болсун. Биринчиден сизге ырасат билдиребиз. Алтындай болгон убакытты бөлүп келип, ушул эл журтка бир жакшы бир саамалыктар боюнча ийгиликтер жөнүндө сүйлөшөлү деп атабыз. Эми ар бир кесип ардактуу дейт. Илгерки аталарыбыз айткандай, мугалим өмөлүү дарак дейт. Анан ушул бул эми сиздин мектебиңиздин ушул тарыхы өтө кенен. Анан бир эл журт менен амандашып анан бирсе темага кирсек. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Орозо айыңыздар куттуу болсун. Жараткан тилектериңиздин баарын кабыл кылсын. Жараткан элибизге, журтубузга тынччылык, токчулук, молчулугун берсин. Кырсыктан, апааттан алыс кылган болсун. Рахмат, кош келдиңиз. Кош болдук. Эми ушул сиздин мектебиңиз жөнүндө токтолсок, ушул тарыхтар жөнүндө токтолуп берсеңиз, качан ачылган? Бу номер 71-чи мектеп интернаты 1990-жылы ишке берилген. Советтер Союзунун эң акыркы үлгүсүндөгү мектептерде болуп эсептелет. 2014 жылга чейин жалпы орто билим берүүчү мектеп болуп келет. 2014 жылы Бишкек шаардык кеңешинин токтому менен мектеп интернат болуп өзгөрөт. Мектеп интернат болгондо баягы тоголок жетим балдар, кароосуз калган, атанын кураан ажыратылган балдар ошо республиканын ар кайсы аймактарынан келип ушул жакта жатак мектепте окушат. Биздин мектеп негизи эле эки функцияны аткарат. Кайсылар? Биринчиси кадимки мектеп функциясында бул микрорайондун балдарын окутабыз. Келип кеткен эртең менен келишет, окушуп анан кетишет. Биринчиси менен экинчиси менен кадимки эле мектеп функциясы. Интернат функциясында жанагы жергиликтүү өзүн өзү башкаруу жагынан жана социалдык коргоо министрлигинин жана бөлүмдөрү тарабынан ошо үч категорияда балдар аныкталып туруп анан бизге багыттама менен жөнөтүлөт. Биз аларды баягы 24 саат камкордугу менен толугу менен мамлекеттин камкордугунан өткөн балдар болуп эсептелет алар. Алар ошол жакта жатып окушат. Ушундай интернат анан мектеп функциясы бар да. Эң сонунда агай, анан ушул бул мектеп жөнүндө мындай аябай ийгиликтериңиздер көп да. Менде мурун барган бир 4 жыл мурдагы барып кеткен аябай сонундай баягы эшигин көрүп төрүнөт дейт го. Мугалимдер күчтүү, анан ушу көпчүлүк маселеге келип баягы жетекчиге келип такалат экен. Анан баягы мына азыр сиз дагы келип көп иштерди жасап атпайсыз. Баягы биз уккан маалыматтарга байланыштуу абдан чоң саамалыктар болуп атыптыр. Ушул саамалыктар жөнүндө айтып берсеңиз. Баягы аккан арыктан суу агат деп коет экен кыргызда. Керемет. Бизге чейинки директор агайыбыз дагы көп ийгиликтүү иштерди аркалап кеткен экен. Биздин милдет баягы мен мына 3 жыл болду директор болуп аткан, 3 жылдын жүзү толуп атат. Мен ойлойм, ар бир эле директор болуп келген адам ошо артында жакшы сөз калтырып кетсем экен, салым кошуп кетсем экен дейт болуш керек депчи. Мен келгенде да ошо бир жаңы программаларды өнүгүү программасынын планын иштеп чыгып анан келди керек. Бул жерде баягы электрондук мектеп деген программа билим берүү сапатын өзгөртүү, мектептин деңгээлин да өзгөртө билүү мүмкүнчүлүгүн пайдалана алат деген багытта баягы эксперименталдык аянтча алуу, ошол аркылуу кийин гимназия болуу максаттарыбыз бар эле. Андан сырткары албетте жана сиз айткандай мектептин чындыгында мугалимдер жамаатыбыздын ынтымагы, биримдиги, бири бирин колдой билүүсү, жана кыргыздын жакшы сөзү бар эмеспи, жаманын жашырып жакшысын арттырып деген баягы бири бирине сүйөнчүк болуп түртмөк болуп мына биздин мугалимдерибиз жалпы жамаатыбыз ошондой эмгек менен эмгектенишет. Чындыгында күчтүү коллективибиз, мугалимдерибиз курамы күчтүү, завучтарыбыз күчтүү, мүдүрүнүн орун басарлары. Ошолордун деңгээли жардам менен, алардын күчү менен гана мектеп алдыга жылат. Ал эми директор сиз айткандай бир болгону бир руль болуп эсептелет, багыт гана берүүчү. Ал эми аткаруучунун баардыгы жана биз машинага салыштыра турган болсок ушул руль деп. Директор руль, ал эми мотор бул администрация, завучтар, ал эми ылдый жакта дөңгөлөктөр биздин мугалимдер жамаатыбыз болуп эсептелет да. Эгер мугалимдерсиз биз ийгиликке жете албай калабыз.
Мектепте, мисалы, былтыркы окуу жылын айта турган болсок, ошо Бишкек шаарында 103 мектеп бар жалпы. Ошо 103 мектептин арасында баягы олимпиадалардын жыйынтыгы жана башка критерийлер бар. Ар кандай эстафеталардын жыйынтыгы, спорттук мелдештердин жыйынтыктары боюнча деп ОРТ алтын тамга деп ошолордун баарын тең критерийлер бар. Ошол менен эсептелип келтирип анан бир балл чыгат. Бизди мектеп Кудайга шүгүр ошо жалпы орто билим берүүчү мектептер арасында ошо былтыркы окуу жылында топ 1ге кире алдык. Топ 10дун биринчиси болуп алдык. Куттуктайбыз, кут болсун агай. Рахмат. Бул баары ошол баягы мыкты жетекчиге байланыштуу да анан орозоңуз кандай өтүп атат? Орозо эми баягы ар бир мусулман катарында Кудайга шүгүр барыбыздын мусулманбыз да. Орозобуз жакшы, Кудайга шүгүр жакшы өтүп атат. Жамаатыбызда мугалимдерден, окуучулардан орозо алмандар барбы, жокпу? Окуучуларды так айта албайбыз, бирок мугалимдерден бар болуш керек. Мугалимдерден бар кармагандар. Демек өткөндө ушул бир мектепке барсак дагы сиздикинде интернат да, анда канам баягы мугалимдерге айтпай эле өстү эле кармашып алыптыр дейт. Алар эми баягы билесиз да, баягы тамак жеш керек, мамлекет карайт эмес балан. Өздөрү ата энелери тамаганап келип берип анан өздөрү оозторун жаап ушундай болот экен да. Баягы барып келип аткан үйгө үйдөн келип кетип окуган күндүзгү деп коебуз биз ал балдарыбызды. Күн жана мектепте келип кетип окуп аткан балдардын арасында орозо кармагандар болуп туруш керек. Ал эми интернатта тарбиялануучуларыбыздын арасында орозо кармагандары жокко деп ойлойм. Себеби бул бала өсүп аткан организм. Анан экинчисинен баягы светтик мамлекетпиз, кандайдыр бир динге басым жасай албайбыз. Бирок албетте салттык динибиз ислам динин тутунганга аракет кылабыз. Жакшы. Анан сизге Эстандын балдары барышат. Эстандын балдары да керемет балдар. Алар менен баарлашып туруп, баягы той ойноп, алар менен мындай суроо жооп кылып, анан сонун балдар бар да. Анан ошол сиздин мектебиңизде аябай баягы күрөштө, илимде, билимде мындай кыйын балдар бар экен, ошолор жөнүндө айтып берсеңиз. Элистанда азыр жалпы 40 бала бар болуш керек бизге келип окуп аткан. Аябай өткөндө эле бир 6-чы класстардын биз дагы мектептин ичинде олимпийский центр деп ачканбыз. Олимпиада борбору деп. 6-чы класстан баштап олимпиадага даярдап баштайлык деген ой менен. Анан биз ичинде сынак жүргүздүк өзүчө. Тандоо сынагы. Ошондо бир баланы мен бир ошо катышкан бир 6-чы класстан 10 баланы кабинетине чакырып сүйлөшөтсам бир бала ошо Элистандан келген бала экен. Мындай тыкырайып кийинген, тың өзү зыңкыйган. Анан математикадан олимпиадага катышат, Кудай буйурса мен ойлойм. Мурунда бир Элистандан бир бала ошондой болуп бийгиликке жетти эле. Бизде баягы Элистан, интернат, анан жалпы окуучулар деп бөлбөйбүз. Баардыгы тең биздин окуучу. Баардыгына тең эле ийгилик жаратса экен деген ниет менен ошолорго кызмат кылуунун үстүндө иште баратабыз да. Кудайга шүгүр, бирок Элистандагы балдардын адеби акылы, жүрүм туруму, сабакка болгон кызыгуусу биздин талаптарга жооп берет. Сонун агай. Мен бир Байкемдагы ошол мектеп жетекчиси да, мүдүр кесиптешиңиз, анан жеңем кээде кийи берет да. Ошол үйү дагы, балдары дагы мектеп, анан ошо баа башка отуу менен кирип кеткен дейт да. Анан үйгө көңүл бурбайт дейт. Туура. Сиздики кандай? Туура. Өзү директор болсоң, эртең менен үйгө түнөгөн эле келгениң болбосо, түнөгөн эле. Көпчүлүк учурун мектепте өтөт. Эртеден кечке чейин мектепте. Кадимки мектепте бир аз жеңилирээк болуш керек иштеген, бирок интернат болгондо ошол балдардын баардыгы тең баягы опекун катары директорго өтүп калат. Ооба. Алардын жоопкерчилиги, алардын инсандыгын калыптандыруу, мүнөзүн калыптандыруу, адеп акылын чыңалтуу, чыңдоо деген сыяктуу, ден соолугун чыңдоо, кам көрүү ушул маселелер менен баягы чындыгында үйгө көңүл бурганга сиздин агай айткандай туура айткан экен. Жеңеңиз деле ушуганы туура эле, бизде деле кээде айтып калат айсен. Болот э? Ошо мектепте эле болосуңбу депчи. Мына эки күн мурун эле мен мектептен кеч барып калдым үйгө. Үйдөн апам келинчегим айтат дейт, келинчегим айтат, кирип келесиң сен азыр апам урушат деп эмнеге десем, ушуга чейин мектепте жүрө беребү деп. Анысындай бул мектеп биздин жашообуздун өзөгү чындыгында. Себеби мектептеги балдар бул биздин келечегибиз. Анан ар бир киши өзүнө ыйгарылган милдетти так аткаруусу керек болуш керек.
ар бир адам эле ошо өзгөчө мугалимдер биз ушундай болуп калат экен биз. Мектебибизди үйдөн да кардыгыраак көргөн учурлар болот да, көпчүлүк учурда. Ооба, буга мисал эми бая Дүшөн агай, Капыр агай, азыркылардан анан ошол агай деп да сонун фильм чыкты го. Көрдүңүзбү? Ооба, көрдүм. Абдан сонун кино тартылган экен. Капыр агайдын методикалары мындай керемет э? Абдан сонун, абдан жакшы. Биз азыр ошо өзгөчө ошо Капыр агайдын баягы энелер мектеби дегенде бир жолу биз да мектебибизге чакырдык Капыр агайды. 2 жыл мурун. Анан шакирттерин да чакырдык кийинкисинде. Анан бир аз семинар мугалимдери менен өтүп, быйыл ошо энелер мектебин баштатканбыз атайын. Мектепте. Мектептин ичинде. Себеби чындыгында эле азыркы маалда мен көпчүлүк ачууда айтып калам да, баягы билимди YouTube'ка кирсек любой каалаган мугалимден дагы мыкты деңгээлде түшүндүргөн мугалимдер бар. Мектеп ичиндеги мугалимдер. YouTube'тан бардыгын тапсаң болот. Бардык материал тапсаң болот. Бардык каалаган темаңды. Бирок ал жерде бир нерсе жок да, баягы адеп ахлак, таалим тарбия, инсандык мүнөздү калыптандыруу боюнча ушундай жетишсиз. Биз көбүнчө ушу мугалимдерге айтып калабыз, сабактын бир мүнөтүн ушу тарбиялык жагына басым жасаш керек. Балким мекенди сүйүү, жаратылышты коргоо, мисалы гумандуулук, инсанды жакшы көрүү, тазалык, тазалыктын жанагы сырткы келбетин тазалыгы, ички жан дүйнөнүн тазалыгы сыяктуу темаларды биз атайын жылдын башында педсоветтин чечими менен бекитип алабыз. Бизде баягы Кембридж системасы деп калып атпайбы? Ооба. Ошо Кембридж системасынын эң жакшы бир жагы бар экен. Мүнөз калыптандыруу деген бар. Character education деп коюшат. Сонун э? Ооба, мүнөз калыптандыруу. Биз ушуну быйыл кылып баштадык. Мугалимдерибизге ошол темалар берилет. Мисалы үчүн тарбиядагычубуз бир макал лакаптарын жыйнайт. Да, организатор дагычубуз фразеологизмдерди жыйнайт. Дагы бирөөсү кичинекей аңгемелерди, кыска аңгемелерди жыйнап туруп, анан мугалимдерге папка кылып беребиз. Группабызга салабыз, лап доскасын. Ал жерде мугалимдер ошондо сабакта жок дегенде бир мүнөт. Мисалы үчүн 15-20 мүнөт сабак өткөндөн кийин балдар чарчап калат. Ооба. Көңүлүн топтош үчүн кыскача бир ошонун үстүндө бир аз бир. Бир мүнөттүк маек кылып алып туруп, кайра жаңылатып сабак өтүп кетсе, балдардын да бир аз сергитип кеткен болот да. Сергитет дагы, анан мүнөзүн да калыптандырып калабыз да баланы. Жакшы агай, сизди анан баягы биз түрколог, ошол адабиятчы, тилчи катарында билебиз да. Анан бул дагы кыргызга болгон салымыңыз да мындай. Бул эми азырына кечээ ошол биздин ажообуз дагы тил комиссиясына барды, азыр ошол тилге болгон мындай мамиле дейбизби, же болбосо ошол иш аракеттер. Сизде ошондо кайсыл тилдерде кружоктор бар, эмнелерди окуп чыгышат, кандай тилдерди үйрөнөт? Бул тил маселесине кирерден биринчи мен жанагы быйылкы окуу жылында биз эксперименталдык аянтча алганбыз 2 жылга. Эксперименталдык аянтчада биринчи милдетибиз ошо англис тилин тереңдетип окутуучу гимназияга айланабыз деген максатыбыз бар, кудай буюрса. Ошого жараша азыр базистик окуу планыбызды ошого жараша түзүп, китептерибизди камсыздап, экинчи класстан баштап англис тилин окутуп баштадык. Экинчи класстан баштап эң сонун кошумча сааттар менен кирет булар. Кадимки баягы жалпы билим берүү мектептеринде дээрлик 5-чи класста 2 саат англис тили окутулган болсо, бизде 4 саат англис тили окутулат азыр. Сайрачышат экен да. Анан деңгээлибиз кудай буюрса азыркы 1-чи класс тетиги 11-ге келгенде жанагы эркин advanced окот группасы уровени деңгээли advanced менен бүтүрсө деген тилек менен кылганбыз. Биринчи багытыбыз болчу бул. Экинчиси ошол CLIL деп методика деген бар, ошо биздин 6-чы класстарда өзгөчө азыр 6-чы А класста экспериментал класс кылып алганбыз. Ал жерде STEM предметтерди англис тилинде окутууну баштаганбыз. Ошол эле биз жана Кембриждин китеби менен окутууну киргизип атканбыз. Эң сонун агай. Бул жерде азыр 6-чы класстагы балдардын деңгээли англис тилин терең билбегендиги үчүн азыр CLIL методикасы менен өтүп атат мугалимибиз. Бирок тил кыргыз тилине албетте биз кыргыз тилдүү мектеппиз өзүбүз. Кыргыз тилине көбүрөөк басым жасайбыз. Жакшы, анткени мен баягы Эркинбек агайдын балдары буйурса бүткөндө эркин сүйлөп чыгат экен да. Кыргызчасы да, орусчасы да, англисчеси дагы буйурса. Ушундай азыркы мучурун талап ушул болуп атпайбы? Азыр карасаңыз өткөндө бир бала бар экен, 5 жашар. Апасы да ошол тилмеч экен. 5 тилде сүйлөйт экен. 5 жашта ал апасы ошол атасы айтып атат, менин баламды 15 тилде сүйлөйсүн каалайм дейт да.
şu kırgızdın madaniyatın, adabiyatın, sportun adep ahlakta 15 tilde elge tanısın deyip karsanız. Turağa deyim, sebebi bir Türk ellerin, Türk elinde bir makalı var. Ben bana Manas Üniversitesi'nde mütkendiğim için onların da makallarından bile ettik. Bir til bilsen bir adamsın, iki til bilsen iki adamsın deydi. Kança til bilsen on şunca adamsın. Biz bayağı til bilümenin başka elin madaniyatındaki artıkçılıklar da özgü alalımız. Cakşı sapatlar da alalatken biz. Özgüçü İngiliz dilini biliyor arkalı biz hazır teknolojinin dili İngiliz dili olup kalmadı. Düğünörük dili İngiliz dili olup durat. Bu İngiliz diline basınca saç gerek. Degen oydan. Bürok oşol de malda albette biz Kırgız dilimizde az dektep dağadalaşımız gerek. Son. Türkçe'de de bir gerimet söz var bu. Korkma, konuş depçe. Alsanır day, bizim şöyle Kırgızlardan day ilgeri bay uyan öz dili o. Hazır hem day bilim, ilim, madaniyat, adabiyat özüp Kudayga şükür getip atabız. Anan ağay, bu oruz ayda özgöçe bir kavul bul oturgan nesler var ekende. Al emne dese, ecek ayının duası kavul bulat deyit. Jana ağay jönünde sülüşpedik bu. Kapır ağayının filmi oyunca ağartı olgan salımda. Anan kumurskaday belki kuştay bir salım koş kere eken mamleket geç. Anan biz şol Mugalim Saat diye programı açıkamız avtorduk. Tele көрсөтү ошол мугалимдин, мектеп жетекчисинин, мектептин, окуу жайдын, бала бакчанын ийгиликтери. Анан ошол сиздин мугалимдер, кесиптештериңиз, окуучуларыңыз мындай кара сынактарда же болсо олимпиадада ийгиликтүү келсе кандай сезимдер болот? Окуучуңдун ийгилиги өзүң жаратып салгандай эле ийгилик болот. Өзгөчө. Мугалимдин ийгилиги да ошондой болот. Мектеп жетекчисине. Biz görünce bayağı jalpı emibinde sülüş otkanda jamaatızga da aytıp kalabız, okçularızga aytıp kalabız. Biz 71 yübülösü özdepçi. 71 yübülösü, yübülö müçösünün, kimisinin ilgili bol bolsun, yübülö toluğu, bağırdığı bir de suyuna taşıla. Biz de doşonu kılgan hareket kalabız. Okçularızın ilgili özgüçü bayağı olimpiyada altın tam kaldı desen, bayağı özün oşol altın tam kalgandayı bolup bayağı gökürüm bir baktığa tolup kalattı. Töğün gökü jetip kalattı degendey. Mugalimderimizden de Kudayga şükür bir makala jarıyalap kaldık dep kalaşat başka bir ilimi gazetelerine. Mugalimderimizde bayağı Bilim Berüü Ministerliği tarafından sıyranıp kalat. Albette bu oşolor menen aybay sıymıktan az sebebi. Mugalim bu bizim mektepten güzgüsü de birinci. Oşolordu mugalimlerimizde karap duran datanler dağı alarga yaraşa mamilesi. Mektep olgun göz kararşı. Okuçuların dağı mektepke olgun göz kararşı. Mugalimde karap durup tüstöletken de oğulatken. Peygamber arasında keşi de mugalim olgun durbay mı? Mugalim. Anan, karasanız şu bayağı mugalim degen ardaktu kesip deyip. Anan şu mugalim degen de mday güçlü mugalimler sözsüz al. Мамлекетке салым ошотта. Анан издешет экен, конкурс менен алышат. Анан ошол азыр Кудайга шүгүр мугалимдин айлыгын азбы көп биздин мамлекет көтөрүп кошуп берип атат, дагы кошулат деп атат. Анан бизге ушул таалим тарбия жаатынан болсун, маданият жаатынан болсун, анан бизде байкайсызбы кээде окуучулардын милдеттери бар. Бирок кээде мындай укуктарын үйрөнүп алып бир тура эмес жакка кеткен учурлар да бар. Ошондой кесиптештерге, окуучуларга эмне дейсиз? Мугалимдерибиз жана сиз айткандай милдеттерин, окуучуларыбыз өзгөчө милдеттерин унутуп калып, андай учурлар көп катталат чындыгында бул көйгөй. Эми булар жаш бала себеби кичинекей. Жана окуучунун жаманы болбойт, баардыгы жакшы болот. Бирок ошону үйдөгү тарбия менен мектептеги билим айкалышканда гана окуучуда бир жыйынтык чыгат экен да. Жанагы bir kolundun, misal üçün bir kol menen havaga mintip bulgay bersek ün çıkpayt eken, alkış çıkpayt eken, ekinci kol. Bir kol mektep bolsa, ekinci kol atane anan eko birbirine kagılışkanda gana alkış bolup anan ün çıkat eken. Bizim okuçularımızdın ilgiligi, okuçularımızdın jakşı insan bolup çıkışı, oşol atane menen mugalimdin birgelikte iş alıp barsanan alkış katarında okuçunun ilgiligi jaralat eken de. Negizi siz туура айттыңыз жана пайгамбарыбыз дагы мугалим болгон экен. Ошол эле Азиретте Алин дагы айткан сөз бар деп калат эмеспи? Мага бир тамга үйрөткөндө мен 40 жыл бир куру болоюн дегендей. Кандай сөз э? Керемет э?
азыркы мугалимдерди ардактоо, таң аталуу албетте айлык маселеси бул өзүнчө, бирок эл журт жумулай, журт үйгө барганда мугалимди угуш керек экендигин, мугалимди сыйлаш керек экендигин, мугалим кандай кылса да туура кылды деп илгери биздин ата-энелерибиз ошондой кылат эмеспи? Ооба, ооба. Ошондой кылса мугалимдин кадыры бар, айлык менен көтөрүлүп кетпейт го дейм да. Айлык эми Кудайга шүгүр. Баягы азыркы адамдын нафси эч качан тойбойт да. Аны 2000 доллар кылсаң деле тойбойт, 2000 доллар кылсаң деле тойбойт. Жетпейт. Жетпейт дей беребиз. Бирок каниет кылып, шүгүр кылып иштеп аткан биздин мугалимдерибизге да ыраазычылык билдиребиз албетте. Бирок ошол эле маалда ата-энелер окуучулар менен балдарына туура түшүндүрүп, ата-энелер мугалимдерди колдоп берсе, менин ийгилик жаралмак. Жакшы, бирок суроолор келип атат. Ошол TikTokто урматтуу бир туугандар, берип баштасак, ошол мектебиңизде канча мугалим иштейт, канча окуучу окуйт деген. 1240 окуучу окуйт мектебибизде жалпы. Ал эми тарбиячы мугалимдер жамаатыбыз 80 киши. Сизди мыкты менеджер деп угуп жүрөбүз. Ишиңизге ийгилик деген көрүүчүлөр өтө көп каалоо тилектер келип атат. Баягы жакшы сөз жан эркетет дейт. Чуу деген атка баягы дем берет дейт. Анан ушагай бир мектеп мүдүрүн мен билем да. Өзү ал аял киши, эже. Анан ата-энелердин баягы эркек ата-энелер менен кызматташат экен да. Аларды тартып анан ач сааттарга чакырып, анан бизден чакырып атпай барсам грамота, ушуну ырасыз каттар берип атат. Анан бүт эле эркектер экен. Алар келип баягы балдарына каалаган учурда келип сабактарына келет экен, катышат экен, баягы мындайча айтканда ачкычын тааптыр. Анан мектептерге, класстарына окуучулар спонсор кылат экен. Баягы чын жүрөктөн өздөрү келипчи. Анан баягы чогулуштарга, ошол эмелерге, көнчүстөргө кандай эркек ата-энелер көп келеби же аял кишилерге? Акыркы ушул жылдарда чындыгында баягы аталардын балдарга болгон же баягы көз карашы өзгөрүп атат, балдарга болгон мамилеси өзгөрүп атат го деп ойлойм. Жакшы жагынан албетте. Аталар көп келип башташты. Кайдыгер карабайт. Мурунку маалда баягы бала десе, мектеп десе эле ай сен кара деп апасына түртүп коюп, апа сен барып кел чогулушка деп койчу эле. Азыр андай болбой. Ошо аталар келип атат. Анан сиз айткандай мектепте жалаң эле баягы колдоп турган журт болбосо белгилүү бир деңгээлде кармаш бир аз оорураак да. Демек колдоо керек. Колдоо керек. Эң негизи колдоо дегенде ошо биз биринчи нерсени үйрөнүш керек, ушул баягы жакшы сөз менен дем берип, шыктандырып. Мен ата-энелер чогулушу кылганда дагы ар бир классты биз өзүнчө кылабыз көбүнчө. Анан ошол ар бир класска мен өзүм завучтарым менен чогуу кирем. Анан ошолорду ата-энелерге да айтып калам. Урматтуу ата-энелер, бизди финансылык жактан эмес, бизди моралдык жактан колдогула. Бизге келип күнүгө эртең менен келгенде бир мугалимди көрүп калсаңыз, эжеге сизге рахмат. Менин балам ушундан үйрөнүп калды бир нерсе деп эжеңизге рахмат айтып коюңуздар. Агайыбызга рахмат айтып коюңуздар. Бизге ошол эле төбөбүздү баягы көккө жеткизет. Чындыгында кубаныч тартуулаган нерсе, бизге мотивация берет, бизге демибизге дем берет, күчүбүзгө күч берет деп жанагы айтабыз. Чындыгында эле азыркы маалда мугалимдерибиз ошого муктаж. Колдоо дегенибиз ошол максатта. Жакшы агай. Мен көп мектептерге кыдырып жүрөм. Анан ушул Чүй Бишкекте 60 мектепте сабактарым бар таалим тарбия жаатында. Анан ушул жаштар сүйлөсүндө эфир жасадык. Мугалимдерге, окуучуларга сабактарым бар. Анан кээ бир мектептерге барсаң, жаңы барганда мындай билесиң да, окуучулар сүзүп өтүп кетет. Анан сиздин мектебиңизге барсак, мындай учурашып, мындай бир адеп бар экен да. Бул эмнеден кабар берет? Биз муну көбүнчө баягы кыргыз тилдүү мектеп болгондугубуз үчүн болуш керек деп ойлойбуз. Себеби кыргыздын баягы нукур адеби, салты, санасы, уулууга урмат, кичүүгө ызат, конокко сөз берүү, конокту сыйлоо деген нерсе бар. Ошол эле маалда албетте биздин жанагы класс жетекчилерибиз тарбиялык сааттарда дагы ушул нерселерди байма бай айтып турабыз. Ата энени урматтоо, ата энени сыйлоо, ата энени ардактоо, ошол эле маалда улууга урмат кыл, кичүүнү узатта дегенде. Биз азыр баягы кыргыздын да кадимки эле салт санасы менен тарбияласак балдарыбыз чындыгында эле ыймандуу болот эле. Сонун э? Керемет. Бизден баягы жазылбаган сонун мыйзамдар бар. Жазылбаган мыйзамдарыбыз бар. Булар азыркы мен жанагы бир аз мурун атап өткөн эле нерселер болотпойбу чындыгындачы? Агай, жакшы. Анан могул мектеп дегенде ошол
тазалык бул иман жартысы дейт биз көп. Ошо мектептерде карасаң тазалык да сизде жакшы экен да. Бул тазалыкты кантип катмайсыздар? Биз баягы район тазабы кандай? Район таза болуш керек. Район таза, анан биздин мектептеги окуучулардын адеби жакшы. Өзүн жүрүм туруму жакшы чындыгында. Баягы бир нерсени бүлдүрүп жиберишпейт, бир нерсени талкалап жиберишпейт. Экинчисинен албетте биздин жанагы мектебибиздин ичиндеги кенже кызматкерлерибиз. Булар өз ишин мыкты билген инсандар. Биз баягы мугалимдерди тандап алып атканда да бир аз мурда тамашалап айтып калбадыңыз ба, мугалимдериңиз жакшы экен деп. Чындыгында эле мугалимдерди алып атканда да ошол баланы чын эле сүйгөн. Бала үчүн, баланы сүйгөн биринчи эле. Ошону карайбыз. Экинчиси анан өз кесибинин мыктысы болгон. Баягы айлык эмес, мен баланын билим үчүн иштейин деген. Келечек моунга салым кошуп калсам экен. Мен бир педсоветте да бир ушундай деп өткөндөгү сындырып айттым. Бизде 1240 бала, бул Кудай буйурса келечекте 1240 үй бүлө. Бул чоң бир айыл. Ооба, чоң айыл. Келгиле, биз ошого салым кошуп калалык. Ошол айылдын элине жардам берип калалык дегенде, жансандай биздин балдарыбыз техникалык жактан тазалыгы, мектебибиздин тазалыгы чындыгында балдарыбыздан жана мугалимдерибиз жалпы коллективдин аракети болот деп ойлойм. Жакшы агай. Ошо бир класста канчадан бала окуйт деген суроо берип атат. Анан негизи эле канча смен менен окуйсуздар? Биринчи, экинчи смен бизде эки смен менен окуйбуз. Бир класста ошо 25 өйдө кетет. 40 чейин барабыз эң көбү. Бул өзгөчө башталыш класстарда көбүрөөк болот саны. Жалпы ошо 1240 окуучубуз. Сонун кандай ийримдер бар агай? Кормолубуз жана башка. Буну биз жанагы сабактан сырткаркы билим берүү деп коет эмеспизби? Ооба. Баланын ар бир баланын шыгын анализдөө, талантын анализдөө, ошого жараша ошону өркүндөтүү, өстүрүү. Бул боюнча бизде азыркы маалда 10-11 кружок бар, ийрим бар. Мисалы комуз, гитара, тайквондо, бий бар, тил, студент клуб дегенибиз бар, атайын студенттик клуб деп өзүнчө бир функцияны аткарат. Бул жерде 4 ийрим ичинде кирет. Медиа топ, мотивационный топ ушулар алып барышат. Андан сырткары тил курстарыбыз бар ичинде. Англис тили. Бүрсө илтип болсун агай. Суроолор өтө көп келип атат. Айрымдарын окуп жетише албай калып атабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, кечирим сурайбыз. Орозоңуздар кабыл болсун. Иман сабагы киреби деген суроо жөнөтүптүр. Жок, иман сабагы кирбейт. Биздин баягы билим берүү министрлигинин госстандарт деп коет эмеспи, мамлекеттик стандарт бар. Базистик окуу планында кайсылар көргөзүлгөн болсо ошол предметтерден биз чыга албайбыз негизи. Диндер тарыхы кирсе керек, э? Ооба, диндердин өнүгүү тарыхы деген сабагы баз бар. Ал ошо 9-10 класстарга кирет. Ушул сабак мындай балдарга абасуу деле керек болсо керек, э? Кандай? Албетте, албетте керек. Ал жерде баягы бир динде эмес, ошол бир нече динди, жалпы диндер боюнча маалымат берилет да. Бул азыркы доордо балдарга интернет айдыгын биз көпчүлүк учурда ошо маалыматтарды табуу үчүн мүмкүнчүлүк деп билебиз да. Ооба. Бирок ошол эле маалда жаңылыш, туура эмес маалыматтарды таап калууда, же болбосо ошол жака кирип кетүү да коркунучу бар, тилекке каршы. Ошолор үчүн жана биздин жанагы бирдиктүү саясат жүргүзүлүп, жанагындай диндердин жалпы маалымат берилиши бул туура албетте. Жакшы, кружоктордон, ийримдерден алган ийгиликтер барбы балдардын? Ооба, күрөштө эмеден бар. Пианинодон өткөндө бир кызыбыз республикада биринчи орунду алды. Тайквондодон райондук, шаардык, шахматтан райондук, шаардык республикага чейин чыккандарыбыз бар. Жалпы жана мен айтпадымбы, башында бир аз айтып өтпөдүм. Ооба, былтыркы окуу жылында ошо топ 10дун биринчиси боло алдык деп, албетте ушулардын баардыгы кирилет эсептелет. Кудай буйурса бизге кийинки кошулган көрүүчүлөр дагы жазып атат окшойт. Балдарды сабак окууга кантип кызыктырасыз, кантип шыктандырасыз деген суроо. Сабак окууга шыктандыруу негизи ар бир мугалимдин ишмердүүлүгүнө калат да. Агай, сөзүңүз болсо бир маселе бар да, ошол кээде ата энеге караганда мугалимди, агайды, эжени эмнеге балдар жакшы көрөт? Себеби мугалим чын жүрөгү менен ошол балдарды уга билсе, уга билип атса, көйгөйүн чечүүгө аракет кылып аткан болсо, отуруп алып бир аз маектешсе, азыр балдарды угуу маанилүү болуп калды.
Биринчи сырдашуу бала менен. Баарлашуу. Баарлашуу. Ушул нерселер менен баягы мотивация бергенге аракет кылабыз, балдарыбызга шыктандырганга аракет кылабыз. Жакшы дегенде айтайын дегенм ушул баягы мындай ошол кесипкөй мындай бир мээримдүү мугалимдер болот экен да. Анан ошол ырында, чырында келип ошол ата-энесин айтпайт, бирок мугалимдин мугалимин айтат. Айтат. Андай учурлар көп болот. Класс жетекчиси менен баягы биз өзгөчө мындай нерсе киргиздик. Окуучуну таанып билүү формасы деген бир бланкабыз бар. Ооба. Мектепте атайын. Ар бир класс жетекчиге беребиз жылдын башында. Ал класс жетекчи ошол үй бүлөсүндө канча толук анализдешет. Анан баланы менен отуралы толтурат аны. Ошо сырдашып, баарлашып. Бул жерде баягы Гапрамада Минов агайындагы бир айтканы бар эмеспи? Баягы дасторкон үстүндө маектешүү деп коет. Ооба. Бизге азыркы учурда ушундай нерселер керек балдар менен. Жакшы. Билим берүү сапатын арттыруу боюнча кылынып жаткан иштериңиздер кандай дейт? Жана ошондой эле дагы кийинки суроолор дагы өтө көп келип атат. Ушул мектеп окуу жайлары менен байланыштар барбы 9-дан кийин деген. Улантуулук деп коет ошо 9-дан кийин. Улантуучулук деп. Биз азыр ошо бир нече университеттер менен келишимибиз бар. Бул ошол эле Манас менен Алат университети менен Арабаева менен Улуттук университет менен. Бул жерлерде максатыбыз ошо балдарыбызды университетке барам деп калса, ошол жерлерге алып барып көргөздүрүү факультеттер менен профирантация деп коет, кесипке багыттоо деп. Ошолор боюнча университеттерге алып барып, ошолорду кыдырдырып, факультет, анан кайсы факультет тандаарына жардам берүү максатында түзүлгөн келишимдер. Жалпысынан ошо келишимдерибиз бар. Жакшы. Буюрса дагы кеңейе берсин. Иман сабагын керек деп ойлойсузбу деген көрүүчү. Мугалимдерге ыраазычылык билдиребиз, бар болуңуз агай дейт. Рахмат. Иман сабагы менимче өзүнчө бир сабак эмес. Ошо биз жанагы мен жанагы айткандай бир мугалимдерибиз жалпы ошол эле жана мен айткандай character education деп атпайбызбы? Мүнөз калыптандыруу деп. Ай сайын ошол теманы аныктап алып же жума сайын аныктап алып ошол ар бир мугалим ошол бир жума бою бардык предметтен кирген мугалимдер бир нерсе айтып берип отурган болсо ошол таасирде болот го дейм да. Вау дейт, вау агай саламатсызбы дейт, сизге салам айтып атат, окуучуларыңыз окшойт. Балам сиздердин мектебиңиздерде окуйт, мугалимдерди жакшы жөнөкөй дейт, эң сонун дейт. Рахмат. Жакшы, анан агай суроолор өтө көп болуп атат. Бул жакта дагы көрүүчүлөр баягы суроолорун беришет да, жүрөктөн чыккан сөз жүрөккө жетет дейт. Анан ушул мугалим дегенде биздин азыр мугалимдерге эмне жетишпейт агай? Мугалимдерге жылуу сөз, чындыгында эле моралдык колдоо мугалимдерге жетишпейт. Мугалимдерге жана башында да бир аз айтып өттүк окшойт, материалдык жак маанилүү эмес. Көпчүлүк үчүн мугалимдикти ошон үчүн тандап келген. Мугалим эч качан байып кетпейт. Ооба. Жетиштүү да жашап калбайбыз. Баягы тар журкан жабынып алганга окшошкон бир абалда болосуз мугалимдер дайым эле. Бутуңа тартсаң башың ачылып, башыңа тартсаң бутуң ачылат дегендей. Бирок биз мугалимдикти тандап келатканда ошого кайыл болуп, ошого макул болуп, анан биз балдарды жакшы көрүп, ал келечек мууга салым кошобуз деп келген мугалимдерибиз да чындыгында. Мугалимдерге азыр эмне керек? Ошол эле ата-энелердин эле бир колдоосу керек. Жылуу сөз. Жакшы, суроолор бар экен, дагы мугалимдердин арасында конкурстар болуп турабы дейт. Иш-чаралар боюнча суроо атат. Мугалимдерибиз арасында мыкты мугалим деген конкурсту быйыл мектебибиздин ишинден жүргүздүк. Негизи эле жылда уюштурулуп келет. Ошол комиссия түптөлүп атайын, ошо мугалимдерибизге багыттардын критерийлерин берип, анан конкурстун жыйынтыгында албетте сыйлоолорубуз бар, белектерибиз болот. Жакшы, ошол номер 71-чи мектеп өтө мыкты мектеп дейсиз, менен сыймыктанабыз. Көп жакшы эмелер келип атат, көп эме кетип атат. Буюрса орозодо сөзсүз дубар тилектер кабыл болот, урматтуу көрүүчүлөр. Анан ошол биздин убактыбыз дагы согуна келип баратат. Баркан сайын өтө көп суроолор келип атат, баардыгыңыздарга ушул тилектерди сиздерге да каалайбыз. Анан агай, мугалим дегенде ошол кээ бир мектептерде мугалим жөнүндө, агай жөнүндө, эже жөнүндө бир мындай кара сурнактарды бербедиби? Анан фильмдер тартылат экен, роликтер, тарбиялык ушундай. Анан сиздерде да ушундай нерселер кандай каралган?
Biz hazır жылды мыкты мугалимине даярдап аткан бир мугалимибиз бар. Республика боюнча катышып атат. Агайдын телевиденияларга көп чакырылат мугалимдерден. Ошол эле онлайн сабактарга катышуусу, то есть онлайн сабакты мугалим катарында өтүүсү предметти. İşmerdüğü menen tanıştıruu boyunca misalı oşo Toyjubekov Jakşılık agayıbız jana başka dagın köptögü mugalimderiz var çındığında. Bularды çakırıp video rolikler tartılıp turat. Anan oşol эле маалда мен дагы бир жаңылык катарында айта кетейин. Биз Билим берүү министрлиги тарабынан жүргүзүлүп аткан мыкты мектеп конкурсуна дагы ошо райондун атынан катышып атабыз, Кудай буйурса. Жакын арада ал жактан да ийгиликтерди алабыз деген үмүтүбүз бар. Мугалим болом деген ушул жаштарга, келечек мугалимдерге кандай кеңеш бересиз дейт? Мен дайым айтып калам. Жанагы айткан сөздөрүндө мугалим эч качан байыбайт, бирок биздин байлыгыбыз окуучуларыбыз. Керемет. Сонуна келип, агай ден соолугуңуз жакшыбы, эже ден соолугуңуз жакшыбы деп жарашып турса, анан майрамдарда гүл жанагындай набат чайды алып барып, ден соолугун сурап, тортун алып барып турса, бул чоң бир сыймык э, мен окуучумун деп э. Менде мындай болду агай. Мурунку иштеген жерлериңизде окуучуларыңыз болот эле. Анан каяка барбайм бир окуучуң болот. Больницага барсаң деле бир окуучуң болот. Кайсы жерге барбай бир окуучуң кезигип каласың. Кудайга шүгүр. Анан о агай келдиңизби деген баягы кубанып каласың, сүйүнүп каласың да. Көчөдөн кетип бара салып эле агай кандайсыз деп бир саламдашып өтсө дагы мындай төбөңгө жетип, баягы мен окуучумдурбайбы деп сыймыктанып каласың да. Ансанда биз ошол үчүн иштейт экенбиз, ошол үчүн жашайт экенбиз да мугалимдер. Мектепте ошо футбол кружогу барбы деген суроо келди. Мектепте футбол кружогу бар. Эки кружок бар. Башталыш класстар үчүн өзүнчө, жогору класстар үчүн өзүнчө. Футбол кружогу. Да ошо окшош эле суроо окшойт. Азыр мугалим болуп иштейм дегендерге оюңуз кандай дейт? Биринчи мугалим болом дегендер акчасына эмес, кийинки буунга салым кошом деген жана инсан тарбиялап, инсандыкка пайда келтирем деген адамдар болуш керек да. Мугалимдер канча жаштан баштап пенсияга чыгышат дейт? Бул кадимки эле мугалимдердин атайын категория каралган эмес. Кадимки канча жашында пенсияга чыга турган болсок, ошондой эле мисалы военныйлар кандай болуп чыгылса 58 жашында, 58 жашында, эркектер 63. 63. Демек, эркек кишилер азыр иштей алабы, сабак берип дейт. Эми силерде баса бир маселе, кээ бир жерде ушул жанагындай физкультурадан берген мугалимдер жок, эжелер болот экен да, жалаң аял кишилер. Анан силерде эркектер барбы? Бизде Кудайга шүгүр ушул Бишкекте балким эң эле баягы эркек агайлар коллективи көп биздин мектеп болуш керек. Азыркы маалда ошо жалпы эркектер ошо мектепте кызмат кылып аткан 24 киши барбыз. Сонун экен. Өткөндө мен эсиме түшүп кетти, азыр ошол бир мектепке барсак 110 мугалим бар экен агай. Анан баардыгы ошол аял зат экен да. Анан ушул эркектин үнүнө ошол бир эркек келсе жакшы болот эле дейт да, ушул спорт немесин бир кружогун берет элек депчи. Анан ошол сыяктуу азыр эми эркектер дагы барган сайын аз дүйнө жүзүндө дагы. Анан бул эми кесипти сүйүш да оңой иш эмес э, баардыгы эле келе албайт, бара албайт дегендей. Анан ошол кармаган орозуңуз кабыл болсун дейт агайлар дейт, сиздин да орозуңуз кабыл болсун. Сиздин мектепте агайлар көппү дейт, суроо жооп берди. Кудай буюрса көп экен мынакей. Агайлар көп болсо жакшы да. Албетте. Жакшы спорттук оюндарда негизи эле мындай агайлар бар жерде эркек үй бар жерде мындай тартип болот. Тартип. Анан ынтымак окуучуларда да тартип болот, жалпы коллективде да тартип болот да, агайлар бар болсо. Сонун ошондуктан урматтуу бүтүгандар, ошол бизде азыр мындай салыштырмалуу түрүндө эжелер көп да, сабак бергенчи көп. Анан ошол эжелерге Кудай ыраазы болсун. Бул айларда мен да азыр ошол кундуз Кудай берген эжекебизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Ушул окуткан, тарбиялап өстүргөн, атамган, үйрөткөн азыр агайды айтып атпайбы, ушул өмүр бою кызмат кыла деген хадистер келет экен. Эжеңе, агайыңа ким бир тамга үйрөтсө 40 жыл бою кызмат кыл дейт. Андыктан эжелердин, агайлардын батасын алыш керек урматтуу жаштар. Анан агай, биздин ушул бир 6 мүнөттөй убактыбыз калды эфирибиз бүтөргө. Анан ушул сиздин мектебиңиздин мынакей артыкчылык жагын айттык, жакшы жактарын көрдүк дегендей. Эгерде ушул иштейт элем дегендер бар да, мына эфирден көрүп анан кабыл алыңызчы десе,
орундар барбы же кандай болот кийинки жылдарда? Азыр көптөр сурап атат биякта. Азыркы учурда орундар толгон. Бирок бул биз июнь менен кайра баягы кийинки окуу жылына даярдык башталат да. Июнда да. Ошо маалда бизге кайрылса албетте алабыз. Кудай билсин ушундай экен урматтуу бир туугандар. Директор болуп иштеш кандай дегендерге оор түшүнүш болуп калыптыр. Эми баягы эме айтып атат ошо айтты. Сөзсүз эле бул жоопкерчилик маселеси агай. Өтө чоң жоопкерчилик чындыгында. Балдардын ошол 1240 бала деп мен айткан болсом, ошол балдардын билиминен да жооптусуң, тарбиясынан да жооптусуң, ошол 80 коллективдеги 80 мугалимдин дагы ден соолугуна да жооптусуң. Алардын ынтымагына, мектептеги баягы кичинекей партасынан баштап, столунан баштап, лампочкасынын бардыгына чейин жооптусуң да. Жакшы агай. Эртең менен канчада турасың, анан уктамай канчада жатмай? Эртең менен негизи өзү 6-6 жарым менен турабыз. Анан уктагандын уже ар жагында эмеси жок. Ар кандай көйгөй болуп калат. Өзгөчө интернатта, мисалы үчүн, кээ бирде түнкүсүн келип караган учурларың болот, тарбиячылар да карап кетишин керек келип. Кээ бирде 12'де келип карайсың, кээ бирде 2'де келип карайсың түнкү саат. Телефонуңуз 24 саат күйүк. 24 саат күйүк болот дагы, 24 саат WhatsApp'тагы онлайнда болуп турат да, баягы сети болуп турат да. Баракелде. Анткени баягы маргандай нерселер болот, э? Ошондуктан Кудай сактасын элибизди, журтубузду. Бишкек шаарынын ичинде илим деңгээли боюнча канчанчы орунда турат деди. Жооп бердиңиз окшойт, балким дагы жооп берип коебуз. Жаңы кошулган көрүнчү окшойт. Былтыркы статистика боюнча, былтыркы баалоо боюнча ошо топ 10'дун биринчиси болдук. Сонун, Кудай буйруса, ошол эми биз да тилек кылабыз, силер да тилек кылыңыздар, ошол 10'дун дагы биринчиси болсун, э, агай. Буюрса дейлик, буюрса. Биз аракет кылсак, издеген адам табат дейт, аракет кылып анан ошол издеген адам табат, мээнет кылсак сөзсүз жакшы болот, анын үчүн команданын иши бул. Жалпы ошол Кыргызстаныбыздын билим деңгээли өссүн дейли, ушул мына азыр мындай санап келгенде өтө кээде төмөнкү баалды алып кала атпайлыбы Кыргызстан? Анан буюрса биз өсөбүз. Анан STEM программасы боюнча айтып берсеңиз. STEM программасы боюнча бизде робототехника деген атайын кружогубуз бар. Бул боюнча балдарды алып даярдайбыз. Ошол эле маалда медиа топ деген тобубуз бар. Окуучуларыбыз эле ошо STEM'ге жакын бул дагы. Анан биздеги жанагы STEM предметтерин математика, физика, химия, биология, информатика предметтерин ошо Кембриждин китебинин негизинде англис тилинде окутуу программасын быйылкы окуу жылдан ишке ашырып баштаганбыз. Демек иш болуп атыптыр да? Иш болуп атат, Кудай буюрса. Агай, жакшы. Эми бул бир сааттын ичинде мындай көп нерсени айтып жетиш эле оңой эмес. Ийгиликтер көп экен. Рахмат. Мен ай бир саатты кантип толтура алат, батыл өткөрөт турбай берсем. Жакшы адамдар менен жакшы жетекчилер тез өтөт эфир. Эгер өтпөсө анда жакшы болбой калат, ошон үчүн мен ойлоп атам. Биякта көп иштериңизге ийгилик каалап, көп окуучуларыңыздан, кесиптештерден келип атат окшойт Кыргызстандан. Биз дагы тилектешпиз. Иштегениңизге канча жыл болду деген суроо келип атат. Буюрса 3 жылдан 3 жыл болду. 3 жылдын жүзү толду. Агай, анда бир сизге эркин микрофон болсун. Мен биринчиден ыраазычылык билдирем ушундай. Келип жакшы элдин суроолорун жооп бердиңиз. Бир жалпы эл журтуңузга ыйык айда бир жакшы каалоо тилектериңиз болсун. Жалпы биринчиден силерге рахмат, силердин жетекчиликке рахмат, жамаатыңыздарга рахмат. Ушул ороз айында ушул жерге ыйык айда, ыйык күндө ушул жерге чакырып маек куруп бергениңиздерге, мүмкүнчүлүк бергениңиздерге. Жалпы журтубузга жанагы айткандай жараткан жакшылыктарын берсин. Агай, ушул жерден эми бир аз биякта бир суроо берип атат, бербесек кыжалат болуп калат окшойт. Директорлор сүрдүү көрүнөт, сыры эмнеде? Көргөндө эле сүрдөй берем дейт. Директорлор калп эле сүрдүү көрүнөт болуш керек, а так ичинде баягы эле. Ушундай экен. Урматтуу бир туугандар, эми баягы илгерки сиз айткандай азыр бул көрүүчүгө мен да кошулам. Баягы улгайгандар болчу эле, анан алуучулар биз окуп атканда мындай колуна боор болобу, эмне болот, чапчы эле бастырып бастырып ичи анан коркуп мындай отурчу элек. Ошол боюнча мен кыскача бир мүнөттөгө мен айта кетейинчи. Баягы окуучу менен мугалимдин ортосундагы субординация деп коет эмеспизби? Анысы кандай, анан директор менен окуучунун ортосундагы субординация аябай чоң болуп кеткен да. Негизи андай болбош керек өзүчү. Мисалы мен окуучулар менен обязательно кол алып сүйлөшөм. Мисалы үчүн кучакташпай кандайсың деп мындай баарлашасың да. Бул канча окуучуга жакын болсоң ошол окуучу көйгөй деген айтып бере алат да.
Менимче баягы субординацияны кармап, албетте белгилерден келди болуш керек, бирок жакындык да керек болот деп ойлойм да. Жакшы, биз жыйынтыкка беребиз агай. Силерге рахмат, жамаатыңыздарга рахмат, ишиңиздерде ийгилик коштосун, жараткан ардайым силерди жалдап жүрсүн, жалгап жүрсүн, жараткандын куту берекеси силердин ушул мекемиздерге мол-мол төгүлүп жаап турсун. Жалпы окуучуларыбызга, жалпы мугалимдерибизге эмне демекмин? Баягы билим алуу ийне менен кудук казгандай деп айтылат экен, бирок бул өтө татаал ишти биздин окуучуларыбыз аңдап сезиш керек. Азыркы маалда канчалык жеңил күн өткөрүп аткан болсок, урматтуу окуучулар, эч качан унутпаш керек. Кийин ошончолук белибизди ооруп жанбагабыз. Азыр канчалык жеңил өткөрсөк, азыр канчалык аракет кылып сабакка умтулуу менен, өзүбүздүн ички жан дүйнөбүздөгү жанагы жалкоолукту жеңип, тырышчаактык менен сабак окуган болсок, кийин ошончолук жеңил жашоо сүрөт экенбиз. Ошон үчүн аракетчилдик, тырышчаактык бизге керек. Ошол эле маалда мугалимдерибизге сабырдуулук, чыдамдуулук, анан балага болгон мээрим менен сүйүүнүн кенем болушун каалайм. Сизге чоң рахмат агай. Орозоңуз кабыл болсун, ишиңиз ийгилик болсун. Бишкек шаарындагы Тоолок Молдо атындагы номер 71-чи мектеп интернатынын мүдүрү Абдыкадыров Эркинбек Калкыбаевич болду конокто. Орозоңуз кабыл болсун. Сиз жетектеген мектеп Кыргызстан эмес, дүйнө жүзүнө үлгү өрнөк болгон мектептерден болсун деп тилек кылабыз. Урматтуу мекендештер, бизге бөлүнгөн убакытта соңуна келип калды. Кудай Таала жалп орозоңуздарды кабыл болсун деп тилек кылабыз. Элибизде, жерибизде тынчтык болсун, агартууда өнүп өсүү болсун, Кыргызстаныбыздын туусу бийик болсун. Эл башкаргандарга Кудай Таала ыйман, адилеттүүлүк, даанышмандуулук, сабырдуулук берсин. Кийинки насихатта Марвадан көрүшкөнгө чейин Аллах Тааланын саламы, тынчтыгы, берекеси сиздер менен болсун.